Ал АКШ билиги Тесла компаниясына катысты тергөө баштады. Оган 7 мамырда Флорида штатында болгон жол апаты себеп. Ол кезде өздигинен башкаруу жүйөсү кошулуп турган электрли темир тулпар жүк көлүк менен соктугушкан эди. Салдарынан жүргүзүүчү көз жумду. Компания өкүлдөрү бурун соңда кыса казасы менен аякталган жайсыз окуялардын болмогонун айтып отур. Соган карамастан энди тергөө барысында 25 000 көлүк тексерүүдөн өткөрүлмөк.